Экинчи аялдыкка жаш кызды алган депутаттар. Өзгөчө Араван районунда эрте турмушка чыккандардын жана көп аял алгандардын саны жогорулаганын депутат Искендер Кайыпкулов Жогорку Кеңештин Ата Мекен фракциясынын кезектеги жыйынында көмүскөдөгү көйгөй катары көрүп чыкты. Анын айтымында, аталган райондун жашоочулары кыздарын 9-класстан кийин эле мектепке жиберүүнүн ордуна турмушка узатып коюшат. 9-класстан кийин окугандар аз, жаштардын билим деңгээли өтө төмөн. Ата энелери кыздарын мектепке жиберишпейт, дароо эле мейли экинчи же үчүнчү кылып турмушка беришет экен. Жергиликтүү чиновниктер ачык эле экинчи жана үчүнчү аялдыкка алып жатышат, деп билдирди эл өкүлү. Жогорку Кеңештин Ата Мекен фракциясынын жыйынында үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо жөнүндөгү мыйзамдын аткарылышы талкууга алынды.